Апрель айынын 2-чи жарымы жаанчыл болуп отурганын гидрометеорологиялык байкоолор божомолдоолор борбору билдирет. Дүйшөмбүдө башталган жаан апрелдин аягына чейин созулушу мүмкүн. Чүй, Талас, Жалал-Абад жана Баткен областарында жамгырдын катуу жаашы күтүлүүдө. 22 апрелине чейин туруксуз аба ырайы күтүлөт. Мезгил-мезгил менен жаан жаап, толук райондордо кар жаашы күтүлөт. Анан Жалал-Абад, Баткен, Ош, Чүй, Талас областарынын кээ бир райондорунда катуу жаан жаашы мүмкүн. 23 апрелден баштап жаан чачын ыктымал азаят, абанын температурасы жоголошу баштайт. Түнкү температура орундорда 7-12 градус жылуу, күндүзгү температура 20-21 градус жылуу болушу күтүлөт. Чүй, Талас, Ош, Жалал-Абад, Баткен областарында аба ырайынын температурасы кескин өзгөрүп төмөндөйт. Түнкүсүн 3-8 градус жылуу, ал эми ысык көл жана Нарын областарынын дыйканчылык аймактарында түнкүсүн 1-6 градус жылуу болот. Ал эми күндүзү орточо температура 8-13 градус жылуу болот. Тоолуу аймактарда болсо түнкүсүн аба ырайынын температурасы 3-8 градус суук болушу күтүлүүдө. Жаан чачын катуу жаан чачы ыктымалы түштүк райондордо абдан жогору. Баткен, Ош, Жалал-Абад областарында жаан чачын мезгилинин катуу жаашы ыктымалы бар. Ошол 22-сине чейин сакталып турат ошол. Жаңгыр катуу жааган аймактарда дыйканчылык иштерине бир топ кыйынчылыктарды жаратышы мүмкүн. Автожолдор тайгалак болот, андыктан абайлаңыздар.